Ушул тротуар, бул жака аман эсен эле түп түз келесиңер. Келип туруп эле мына дүкөнгө кирип кетесиңер. Тротуар менен эгерде автоунаалар жок болсо, түз эле Фаизага кирип кетесиң да. Буяктан келип, мына здание мыйзамдуу бекен? Бул здание. Иә. Бул здание мыйзамсыз. Бул здание мыйзамсыз. Тротуарды дагы биздин ушул чиновниктер келип, ушул жерге чейин салыптыр. Мына, сизде бүгүн ыйгарым укук барбы протокол түзгөнгө? Бар. Протокол түзүңүз азыр. Мен сиздин толук сурооңуздун баарын тең жооп бергенге анчалык техникалык билимим дагы жок и компетенциям да анчалык уруксат бербейт. Мына, бул жагы дагы узатасынан тротуар болуп келет. Тим эле тротуарга ушундай такап салышат да. Бул кыргыз ушундай калк экенбиз, мындай тротуарга чейин келет да. Мына ушу тротуардан кичине мындайраак кылсак, биз эмне болуп калабыз, билбейм, бирок ушул жерге чейин такаш керек да. Мына эми, мына тротуарды го жептир, мейли, монча тротуар, бул жагы тротуар болуш керек эле. Бул жагы жолго чыгып кеткенин карасаңыздар, 1, 2, 3 метр, мына.